Аллахтын ушул төрт ысымы менен дуба кылып көрдүңүз беле? Я Хафиз, биздин балдарыбызды өзүң корго, аларды көзүбүздүн нуру, жүрөгүбүздүн кубанычын кыл. Жүрөктөрүн ыйман менен толтур, туура жолдон айырба. Я Фаттах, бизге илимдин, жакшылыктын жана берекенин эшиктерин ач. Пайдалуу илимди, көркөм адепти, салих амалдарды насип кыл. Я Басир, сен биздин жашыруун да, ачык да абалыбызды билесиң. Күнөөлөрүбүздү кечир, кемчиликтерибизди толукта. Я Кариб, сен бизге күрөө тамырыбыздан да жакынсың. Жүрөгүбүздөгү баардык кайгыны билесиң. Ар бир кыйынчылыгыбызга өз ырайымың менен жеңилдик бер. Амин. Эгер сиз дагы ушул дубага амин десеңиз, комментарийге амин деп жазыңыз. Аллах баарыбыздын дубаларыбызды кабыл кылсын.